Ар бир искусствонун өз тили болот. Живопись элдер менен боёктор тилинде сүйлөшсө, адабет сөз аркылуу адамды терең ойлорго чөмүлтөт. Бүтүндөй алганда, чеверлердин колунан жаралган ар бир чыгарма аркылуу алардын тилинде жан дүйнөнү ачып берүү менен ой чабыттарга эркиндик берүүгө болот. Музыка болсо кереметтүү чыгармаларды тартуулоо менен эң башкысы таасирди берет. Жүрөк кылдарында ойноо менен кыялдарга канат жаратып, ошол эле мелодия назик сезимдерди жаратат. Музыка адамды эргитип, жан дүйнөгө нур толтурат. Искусство түбү көрүнгүс байлык. Казак элинин искусствосу жана маданияты, салттары жана үрп-адаттары баа жеткис улуттук байлык болуп саналат. Ата мекендик чеверлери корголуп келген мурасты муундан муунга өткөрүп берүүгө аракет кылып келишет. Айжан Тиленбектин үй-бүлөсү менен дагы дал ошондой болгон. Еще с детства мне рассказывали, у моей мамы был браслет. Бала кезимде эле мага айтып беришкен. Менин апамдын колунда ичке, кичинекей колго ылайыкташтырылган казак билериги болгон экен. Кичинекейимде аны улам-улам жоготуп жиберчүмүн. Ал эми бой жеткени ал менин колума батпастыгын түшүнгөмүн. Мен ошондо эмнеге билерик абдан кичинекей деп сурагам. Ошондо апам мага билерикти өзү кичинекей кезинде атайын арнап жасап бергендигин айткан эле. Ал билерик ашкана айрысынын сабынан жасалган болчу. Бизде андайдан экөө бар эле. Ачарчылык келгенде ал вилкаларды буудайга алмаштырыптыр. Ал эми алардын саптарын эстелике деп алып калышыптыр. Кийинчерээк андан билерик жасашкан экен. Анын бирөөсү эле калган. Из ювелиров заказали кому-то, сделали такой браслет. Он один остался. Айжан бала кезинде билерик менен ойночу. Анткени билерик баланын көңүлүн ар дайым өзүнө тартып келген. Кыз бала адам баласынын эң назик өкүлдөрүнө таандык болгондой эле жасалгаларды да абдан жакшы көрчү жана аны өзүнүн колуна тагып көрүү менен өзүн чырайлуу сак ханайымы катары сезген. У моей бабушки по отцу Аженьке, у неё младший, у неё брат один, дядя Бу, ну так в семье его называли. Менин чоң энемдин бир тууганы зергер болгон. Мен анын жасалгаларды жасай турганын билчүмүн жана анын аурасы статусу болчу. И всегда как-то, ну, такая была у нём аура такая очень, ну, как-то статусная такая. Вот. О нём рассказывали с восторгом, потому что он закончил училище Мухина ещё в 30-е годы. Ал Мухина окуу жайын өткөн кылымдын 30-жу жылдарында аяктаган. Ар дайым эле оозунан түш эмес. Бирок мага кыз көз карашынан алганда ал кызыктуу эмес эле. А потом, когда уже позже я стала учиться, там, я всегда хорошо рисовала, ходила в изо-студию, как раньше было. Кийинчерээк мен изо-студияда сүрөт тартып, кийим дизайнери окуусуна тапшырууну мерчем деп жаткам. Институтту аяктап, тигүү буюмдарынын инженер-конструктору адистигин алгам. Вообще по образованию. Но поскольку заканчивала уже в 96-м году, когда все развалилось, фабрика, где я защищала дипломную работу, она закрылась, вернее, где ее... Бирок 1996 жылы баары кыйрап мен тикмечилик кылган фабрикада жабылып калган. Ошентип кайра куруу процессинде адистик менен жумуш табуу кыйын болуп калган. В Казахстане практически обанкрочено. И я пошла работать. Ошондо мен компьютер графикасын өздөштүрүүгө билим алдым. Андан ары басмаканага дизайнер болуп иштеген бардым. Андан ары бала багуу боюнча өрүгүүгө кеттим. А потом уже ушла в декрет. Бала багуу боюнча өрүгүүдөн чыккандан кийин Айжан балдар кийимин тигүү өндүрүшүн ишке киргизген. Ал абдан татаал мезгил эле. Анын үстүнө убакытты көп алчу. Айжан үчүнчү баласын төрөгөндөн кийин бизнести улантпоону чечкен жана аны чындап эле өзүн эргите турган иш менен алектенүүнү каалагандыгын түшүнгөн. Ал Казакстандын белгилүү зергери, ЮНЕСКОнун сапат төш белгиси жана Перхин Фаберже мемориалдык фондунун орденинин ээси Илья Казаковдун курстарына барган. Я увидела в 19-м году, что он набирает курс в Караганде. Мен 2019 жылы ал киши Карагандыда курс топтоп жаткандыгын көрүп калдым. Аны менен катталышып билим алуу үчүн ал жака бардым. Биринчи шакекти жасадым жана ошондон тартып 4 жылдан бери мамилебиз жакшы. Мен ага мастер-класстарына барып турам. 4 года мы общаемся, дружим. Я к нему периодически езжу на мастер-класс.
Андан кийин айжанда укмуштуу жана белгилүү чеберлер тарабынан таанылган өздүк зергер буюмдары пайда боло баштаган. Айжан көргөзмөлөргө, сынактарга катышып, анын жасалгаларын сатып ала башташкан. Это были серьги Наурыз, которые я сделала в коллаборации. Аным Наурыз деген сөйкөлү. Ал Жапон берметин берүүчү менен коллаборацияда иштелип чыккан. Аларда берметти дал казак улуттук жасалгалоосунда көрсөтүү демилгеси бар эле. Ал сөйкө шөкүлүгө карата бир аз шилтеме жасоо менен конус түрдүү формага ээ болчу. Жана төмөнкү бөлүгү деңиздерден алынган алтын бермет менен кынатталган. Ал күндү символдоштурган. Конустун өзү эки бөлүктөн турат. Это золотой жемчуг Южных морей, он символизирует солнце. А сам конус состоит из двух частей. Нижняя часть – это ласточки, которые несут как бы это солнце на крыльях. Төмөнкү бөлүгү чабалекейден. Алар канатында күндү дарактын тажысына алып бара жатышат. Дарактагы оймонун касиеттүү бөлүгү. Ал кичинекей алтын түстүү гүлдөр менен кооздолгон. Ошондуктан аталышын Наурыз дегенбиз. Чабалекейлер күнгө жакшы кабар алып келе жатышат. Алар бир нускада гана жасалган. Там серьги были с английской застежкой. Вот они были выполнены в одном экземпляре. Айжанда алардын артынан популярдуу боло баштаган жасалгалар дагы көп. Ал Алакөл деген шакеге. Ал жасалга атактуу Алакөл көлүнүн чиймесин кайталайт. Ал эми оймосу кудум китеп сымал. Аймактын тарыхын баяндап берет. На орнаменте, который верхнюю пластину украшает, я... Оймосуна жылаанды, пеликандарды, көлдүн флора жана фаунасын түшүргөм. Классикалык оймонун элементтери, чабандестердин көрүнүштөрү, акырында Алакөл шагылдары менен толукталган бир бүтүн композиция жаралган. Моменты. Потом классические элементы классического орнамента, силуэты всадников, это вот после битвы, которая в тех краях проходила в джунгарме. То есть все вот это у меня получилась такая целостная композиция, орнаментированная. И венчана вот именно галькой Алаколя. Сама толуп турган чөйчөк түрүндөгү шагек. Анын ичинде 50 күмүш шарик турат. Алар үн чыгарышат. Казактарда күмүшкө касиеттүү маани берилген. Анан чөйчөктүн көңдөйүнө кынатталган буюмдар добуш чыгарып туруучу жана ал жаман ойлорду, жаман рухтарды өзүнө тартып турат деп эсептешкен. Что они как бы отгоняют какие-то плохие мысли там, злых духов. Зергерлер кайсыл болбосун материалдар иштей алуусу жигерине ээ, бирок казак чеберлеринин негизги материалы болуп күмүш саналат. Металды иштеп чыгуунун көптөгөн техникалары бар: коюу, соккулоо, штамптоо, чегүү, оюу, куюу, гравировкалоо, филигран, карайтуу, зерн, эмаль. Аларга каралган жасалгалардын арасында эң популярдуусу ар кыл билериктер, шакек, чоң шакек, илмек жана сөйкөлөр болгон. Эркектердикинин арасында чоң шакек менен куралга артыкчылык берилген. Зергер буюмдар менен казактардын кийимдери дагы жасалгаланган. Золото, оно символ достатка, успеха. А серебро, оно немножко, оно как оберег. Алтын ал албетте молчулук жана ийгилик символу. Ал эми күмүш тумар сыяктуу. Эмне себептен казактар ар дайым кыздарынын чачтарын күмүш менен кооздошкон? Баалуу металл. Его блеск такой достаточно матовый, не крикливый. И он хорошо сочетается с нашими материалами, с нашими минералами. С бирюзой хорошо сочетается, тоже матового оттенка, непрозрачный. Ал минералдар менен мыкты айкалышкан. Бирюза, сердолин, агат, каралдар менен. Тунук болбогон минералдар менен дагы. Күмүш менен жүгөн, ээр сандыктарды кооздошкон. Несмотря на то, что их привозили издалека, они очень ценились. И тоже представляют из себя непрозрачные минералы. Я думаю, вот в связи с этим, наверное, серебро как-то вот, оно занимает особую роль. Ведь серебром украшалась не только женщина, серебром украшали сбруи. Көчмөндөр буюмдарын күмүш менен кооздогон кезде аларга өзгөчө үйдөгү тумар ролун беришкен. Предмет обихода, они наделяли его особой ролью, такой вот, как оберег в доме.
Балким дал ошол себептен казак айымдарынын колундагы 2-3 айрым учурларда 4 шакек кадимки көрүнүш болгон чыгар. Мында жада калса шакеги жок аял тамакка кол тийгизбеши керек деген ишеним болгон. Казак накыл кебинде тамак таза болушу үчүн колунда шакеги болушу керек деп белгиленген. Бай келген бүлөнүн кызын турмушка узатып жатканда анын манжалары толугу менен шакектерге толтурулган фактылар белгилүү. Ал шакектер 5 билерик стилинде, башкача айтканда билерик менен бир нече шакекти бириктирген бир диктүү комплект катары аткарылган. Күмүш менен бирге чевер зергерлер асыл таштарды дагы яшма, халцедон, аметист, бирюза, сердолик, коралдар, хрусталь ошондой эле баалуу таштарды, топаз, бермет, рубиндерди колдонушкан. Таштан киргизилгендерди казактар көп учурда көз деп аташкан. Башкача айтканда, баарынын кубаттуу күч тартуулаган колдоо менен коргоого алган көз дегендей. У нас, ну, грубо говоря, 4 крупных направления. Бизде ар башка 4 ири багыт бар. Батыш Казакстан мектеби, ал басымдуу түрдө симметриялуу. Эмаль түштүк Казакстандыкы, кайраттуу. Түндүк Казакстан, чыгыш Казакстан көбүнчө скиф сакс стили. У нас очень богатое наследие. И хотелось бы не просто вот информации сухой, где там из чего сделано, кто автор, а хотелось бы, чтобы была... Бизде мурастарыбыз бай. Анан тарых болушун каалай керек. Жөн гана тарых эмес, жомок. Мен бир басылма чыгарууну сунуштагам. Анда ар бир жомокту зергердин иштери иллюстрациялап туруусу керек. Ваши работы прям конкретного мастера. Айжандын айтымында ар бир жасалганын ар дайым өз тарыхы болот. Ал тарыхтар дагы ар башка. Аларды угуп айтып бергин келет. Ал эми Айжан аларды жөн гана жазып койгон. Анан дагы эң биринчилеринин биринде эмнеге карагайдын бир тарабындагы бутактары калын келет. Чевер күмүштүн коргоо күчү тууралуу тарыхты баяндап берген. Бир гана сүйлөмдө олуттуу маани жана ошол металдын философиясы камтылган. Ал манжаларына күмүш шакек тагып жүрчү. Чечкен эмес. Балдарын өз колу менен жаап жатып кан кезде дүйнө жүзү боюнча бирөө дагы анын канатынын алдынан жулуп алмак эмес. Сказки казахских зергеров это не коллекция. Сказки казахских зергеров это мои авторские сказки. Казак зергерлеринин жомоктору, алар менин автордук жомокторум. Мен аларды жазып келе жатканыма 2 жылдай болду окшойт. Саны 7-өнө жетип калды. Аларды өз кесиптештерим зергерлерге айтып берем. Сөзүм Эсминков, своим коллегам ювелирам. Мы их обсуждаем. Вообще идея зародилась год назад, когда я поняла, что за каждым украшением, за каждым изделием, у каждого мастера есть история. Бул демилге бир жыл мурда ар бир жасалганын артында ар бир чеверде өзүнүн тарыхы, таржымалы бар экендигин түшүнгөн кезимде пайда болгон. Аны баары эле айтып бере бербейт. Айрымдары туюмуна ишенип, ошол кезде аларга эмне түрткү берип жатканын түшүнбөстөн эле буюмду жасап чыгат. Кесиптештери менен баарлашууда ал канчалык чыгармачыл жана жылуу жамаат экендигин түшүндүм. И у каждого есть чему поучиться, и у каждого есть какая-то история. Почему еще хотелось мне такой издать в крафтовом стиле эту книгу? Потому что у нас... Анандагы алар абдан ачык адамдар. Ар биринин өз тарыхы бар. Мен эмне себептен крафт стилинде китеп чыгаргым келген? Бизде кол өнөрчүлүктө көргөзмөлөргө чыккан кезибизде буюмдарыбыздан башка өзгөчө эч нерсебиз жок. Маалымат аз. С небольшой исторической справкой больше нечего. Ну, в смысле, нету больше никакой информации. Казак зергерлеринин жомоктору менен демилгеси үчүн Айжан Тилембек Central Asian Creative Incubator Grand-Prix'ин алган. Казакстанда зергер искусствонун көргөзмөсү көп эле өтүп турат. Ошонун өзү өлкө жашоочулар жана меймандары үчүн заманбап зергер искусствонун шедеврлерине көз салуусунун эң мыкты мүмкүнчүлүгү болсо, чеверлердин өздөрү даана изилдөөчүлөр үчүн демилге алып, бөтөнчө формаларды байкаштырып, жаңы технологиялар менен таанышуу болуп саналат.